Бекитилген план артта калып жаткан эки министрликти белгилеп кетейин. Бул Транспорт министрлиги жана Саламаттык сактоо министрлиги. Эмне тоскоолдук кылып атат силерге? Колдо каражат бар. Министрлер. Саламат сактоо менен. Калиев келген жок ал? Эмне болду ал? Мына отур, отургула. Кол көтөрүп коебуз, иштин баарын кылып коюп. Мына эмне тоскоолдук кылып атат силерге? Эмне тоскоолдук кылып атат? Ушуну ишке киришке. Бирден кайдыгерлик. Каражат бар. Адистер бар. Колдо иштеген шарт бар баардыгында тең. Бир гана силердин кайдыгерлигине мына кирбей атат. Мына эми Калиев деген 5000 доллар пара алат деген, эй, мына дүйнөгө шерменде болдук. Эй, өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер-министр, эй, туруңуз, неме, Халилов. Эй, мен болгондо убакытта арыз жазып туруп туртурмакмын мен. Эй, ушу тергөө бүтүп кетип турайын деп. Кетип турайын мен, ушу тергөө бүтүп мен четтеп турайын деп арыз жазбайсыңарбы? Жок дегенде. Урматтуу премьер-министр. Ой, талкуу болуп атат. 5000 доллар, эй, мына мен кыдырып жүргөндө, айлыкча губернатор иштегенде кыдырып жүргөндө, премьер кыдырып кийин айлыкча кандидат болуп жүргөндө, ушул жерде инвалид, баягы немеси чектелген, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын апалары, инвалид балдын апалары баласын карап иштей албай, ай, ушу бизге бир айлык төлөп берип койгула деп, мына ушуну суранычы кечээ мына чечти, ушул маселе чечилди. Премьер-министр кол койду өткөндө, ушул болбогон ошол акчага сүйүнүп атышат, эй. Сүйүнүп, биз ушул балабызды багып атып, ушул мамлекет бизди карай баштады, айлык төлөй баштады деп. 500 000 доллар деген эмне деген нерсе бул, эй? Баарын жоопко тартыш керек бул боюнча. Баардыгын тең. Убактылуу четтеп тургула, министрди, урматтуу премьер-министр. Отурат, алып келе, коопсуз кеңеште отурат бул жерде. Эмне деген шермендешилик?